Аллахым, ушул ыйык Рамазан айдын акыркы күндөрүндө денелери тозоктон мунапыс болуп, бейишке жолдомо алгандардын катарында кошкун бизди, я Раббал аламин. Кыяматта тозок үстүнө тартылган кыл көпүрөктөн бейишке эсен аман өтүп, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын колунан Каусар суусундугун ичүүнү насип эткин, я Раббал аламин. Өзүңдүн сулуулугуңду насип эткин, я Аллах. Бейиште сайрандап жүрүүнү насип эткин, я Раббал аламин. Бейиште бири бирибизди зыярат кылууну, өтүп кеткен ата энелерибиз менен Фирдауста пайгамбарыбыздын жанынан кучакташып учурашууну насип эткин, я Раббал аламин. Бизди ыйык Рамазан айында өзүңдүн жер бетиндеги үйүң деп эсептелген ушул мечитте амин, амин деп отурган ушу жамаатыбыз менен бейиште чогуу кылгын, я Рабби. Келем деп келе албай калгандарды дагы келтиргин, я Раббал аламин. Орозо тутам деп тута албай калгандарга акыркы күнү тутууну насип эткин, я Рабби. Намаз окуйм деп окуй албай же капилет же текеберденип жүргөндөргө Аллах Таала, өзүң инсаф, хидаят бергин, я Рабби. Жамаатыбызга береке бергин, Аллахым, жамаатыбызга береке бергин. Аллахым, өтүп кеткен устаздарыбыздын, момун мусулмандардын, жер бетиндеги жалпы момун мусулмандардын, тирүүлөрүнүн дагы, маркумдарынын, эркек аялдарынын дагы, чоң кичүүлөрүнүн дагы күнөөлөрүн кечиргин, я Рабби. Аллахумма аиззал ислам вал муслимин. Аллахумма аиззал ислам вал муслимин. Аллахым, дүйнөдөгү эзүүдө жаткан момун мусулмандардын кадырын бийик кылып, канын кымбат кылгын, я Аллах. Алардан кафырлардын чеңгелин алыс кылгын, я Аллах. Аллахым, аларга күч кубат бергин, аларга өзүң эркиндик бергин. Биздин Кыргызстан өлкөбүздү асмандан келген апаттардан, жерден чыккан бале кырсыктардан, ар кандай туш тараптан келген көрө албастык бут тосуулардан, Аллахым, өзүң сактагын. Динибизге, Аллах Таалам, күч кубат бергин.